Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ең алғаш жаратқан Аллах Субханаху ва Тағалаға чексіз мақтаулар болсын. Андан кейін сүйікті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламға Алла Тағаланың үзгілтіксіз салауат саламдары болсын. Алланың жалғыздығына, Алланың барлығына, бірлігіне иман келтіріп, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның сүннетіменен жашаған сіздерге дағы дайыма Алла Тағаланың үзгілтіксіз рахматы мерими, хидаяты нұры бола берсін. Аллаху Субханаху ва Тағала Құран кәрімде айтады: "Ва ма бикум мин ниъматин фа миналлах". Шындығында сілерге берілген бардық нематтар, сыйлар, белектер бұл Алладан дейді. Мына ошол Аллаху Субханаху ва Тағаланың бізге берген ең чоң бір нематы, сыйы бұл адамға берген тил нематы екен. Біз сөйлеу менен, ошол тилибизди колдонуу менен шариятыбызда көптөгөн жакшы сөздөрдү айтып, Курандарды окуп, хадистерди окуп, көптөгөн ибадаттарды аткарып, зикирлерди кылып, биз чоң соопторго ээ болот экенбиз. Мына ошондуктан бизге берилген тилди дайыма колдон келишинче туура колдонгонго дайыма биз аракет кылалы. Алла Таала Кур'анда айтат: "Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Ва кулли ибади якулу лати хия ахсан. Иннаш шайтана янзагу байнахум" дейт. Садакаллаху азим. Бул аятта Алла Таала айтат: "Айткын пенделериме, жакшы гана сөздөрдү сүйлөсүн. Акыйкатта шайтан адамдардын араларына кастык салып коет. Анткени шайтан инсандын айкын ачык душманы" дейт. Мына ошондуктан биз сүйлөгөндө бир жакшы бир сөзүбүздү көзөмөлдөбөсөк, жакшы сооптун ордуна жаман сөздөрдү айтып алып, гыйбат ушактарды кылып алып, биз күнөөгө да батып калышыбыз мүмкүн экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан Муаз ибн Джамал радиаллаху анху келип сурады: "Эмне кылалы? Кыяматтын кыйынчылыгынан кантип кутулабыз?" дегенде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам тилини көрсөттү дагы: "Куффи алейка хаза. Куффа алейка хаза. Сен могу тилиңди эле тыйгын" деди. Пайгамбарыбыз тилини көрсөттү. Ошондо Муаз айтты: "Я Расулаллах, ва инна ла муахазуна бима натакалламу бихи". О Алланын элчиси, тилди сакта деп айтып атасыз. Эмне биз тил менен сүйлөгөн сөздөргө дагы жооп беребизби? Эсеп китеп барбы дегенде Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам өз сөзүндө айтты: "Хавахал якубун наса финнари аля вужухихим илля хасайда асинатихим". Кыяматта адамдардын жүздөрү менен тозокторго түшүп калуусу бул ошол тилдеринин айынан болуп атат. Тил менен жаман сүйлөгөндүн айынан болуп атат деп Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтып кетти. Мына ошондон Аллаху Субханаху ва Тағала дайыма бизге багыт берип, туура амал кылганга, туура сүйлөгөнгө багыт берип, Алла Таала Ахзаб сүрөсүндө мындай айтат: "Я айюхаллазина аману тақуллаха ва кулу каулан садида юслих лакум амалакум ва ягфир лакум зунубакум ва ман юти'иллаха ва расула фақад фаза фаузан азима". О имандуулар, о жүрөгүндө иманы бар момун мусулмандар, силер дайыма такыба болгула. Өзүңөрдү такыбачылык менен тозоктун отунан сактангыла. Такыбалык дегенде бул жерде арамдан алыс болуп, адалга жакын болуу. Ва кулу каулан садида, жана дайыма сүйлөгөнүңөрдө туура, жакшы, кооз, пайдалуу сөздөрдү сүйлөгүлө. Ал эми ким дайыма ушундай жакшы, туура сөздөрдү сүйлөсө, Аллах Субханаху ва Тағала ал адамдардын бардык иштерин оңдоп, жана алардын амалдарын оңдоп, алардын күнөөлөрүн кечирет. Ким Алла Тааланын ушул сөзүнө жана пайгамбарыбыздын тилди жакшы сактоо жөнүндөгү хадистерине амал кылып баш ийген болсо, алар чоң бир жетишкендикке, ийгиликтерге жеткен болот деп Алла Таала мына ушул аятта айтат. Ал эми бир 3-чү аятта Алла Таала айтат: "Ма ялфизу мин каулин илля ладайхи рақибун атид". Адамдын оозунан чыккан ар бир сөздү алардын жонунда турган, оң жак, сол жагында турган периштелер дайыма ар бирин жазып турат дейт. Мына ошондуктан биздин бардык кылган амалдарыбыз дайыма периштелер аркылуу жазылып жаткандыктан биз мына ошол амалдарыбызга өтө көңүл бурушубуз керек. Керек болсо бул жерде Ибн Касир ушул аяттын тафсиринде айтат: "Ахмад ибн Хамбал күндөрдүн бир күндө ооруп калды" дейт. Анын жанына барсак, оорунун күчөгөнүнөн дайыма 10 топ үнүн чыгарып ооруп атканда, Имам Тогус деген алым ар бир оозуңдан чыккан сөздү периштелер жазып турат. Керек болсо ушул 10 тогонуңду дагы ооруганда үн чыгарганыңды дагы жазып турат дегенде, Ахмад ибн Хамбал кийин өмүрүнүн аягына чейин ооруса да бир да үн чыгарган жок деп мына ушул китептерде айтылат. Демек,
бул сүйлөгөндүн дагы өтө маанилүүлүгү, анын тилдин артынан чоң бир ийгиликке жетишкендикке, ибадаттарга жетүү да болот. Ошол эле учурда тилди туура эмес колдонгон болсок, ал менен биз күнөө ишке да батып калып, ал күнөөдөн адам тооба кылган эмес болсо, кыяматта тозокко түшүп калуу дагы коркунучу бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн кереметтүү сөзүндө мындай айтат: "Инна фил джаннати гурафан юра захируха мин батиниха ва батинуха мин захируха" дейт. Бейиште ушундай бир бөлмөлөр бар. Аябай сонун, кооз бөлмөлөр бар. Анын ичи сыртынан көрүнөт, сырты анын ичинен. Ушундай бир кооз. Ал үйдү Аллаху субханала ва таала даярдап койду. Кимдерге дегенде, лиман ат'амат таам. Кайрымдуулук кылып, тамак аштарды берген адамдарга, дастаркандарын жайган адамдарга. Ва аланал калам. Ошол эле учурда кимдин сөзү жумшак болсо, пайдалуу болсо, кооз болсо, ва таба асиям, дайыма орозо кармап жүргөн болсо, солла биллайли ван насу ниям, жана түн ичинде элдер уктап жатканда туруп алып тахаджуд, түнкү намазды окугандарга мына ушул бейишти Алла Таала даярдап койду деп пайгамбарыбыз айтып атат. Демек, мына ушул бейишке татыктуу боло турган адамдардын катарында бул дайыма өзүнүн тилин сактаган, сүйлөө маданиятын дайыма көңүл буруп, мына ошого амал кылгандарга мына ушундай бейиштер даяр деп пайгамбарыбыз айтып атат. Үчүнчү бир хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Абу Хурайра радиаллаху анху риваят кылган хадисте айтат: пайгамбарыбыз өзүнүн насаатын, осиятын айтып жатып, атибил калам, сенин сөзүң дайыма жакшы болсун, жумшак болсун, кооз болсун. Ва афшис салам, дайыма эл арасында жүргөндө саламды жайылткын. Васалил архам, дайыма тууган урук мамилең менен байланышты эч качан үзбөй мамилени түзүп жүргүн. Жана түн ичинде намазды окуп жүргөн болсоң, анда сен Алланын бейишине түз эле тынчтык менен, бейкуттук менен кире бергейин деген пайгамбарыбыздын дагы жакшы айткан бизде насаттары бар. Демек, Аллах субханала ва таала адам баласына, момун мусулманга бейишке кирүү өтө бир көп жакшы оңой жолдорду бизге тартуулап койгон. Мына ошол бейишке кирүү жолунун дагы бири мына ошол хадистерде айтылгандай, пайгамбарыбыз сенин сөзүң кооз болсун, сөзүң жакшы болсун дейт. Башка бирөөлөргө зыян бербеш керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан эң жакшы адам ким деп сурашканда, пайгамбарыбыз аль-муслиму ман салимал муслимуна мин лисанихи ва ядихи, чыныгы мусулман адам ал өзүнүн тили менен жана колу менен башка бирөөлөргө эч бир зыян бербеген адам деп пайгамбарыбыз айтып атат. Жараткан Аллаху субханала ва таала баарыбызга мына ушул пайгамбарыбыз сүрөттөгөндөй кооздуктуу сыпатты насип кылган болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн насаатын бизге улантып айтат: "Ман самата нажа" дейт. Ким ун чыкпай койгон болсо, ал адам чындыгында кутулат дейт. Ал эми Лукман Хаким өзүнүн даанышман сөзүндө "Ан самту хикамун", ун чыкпай эле коюп отуруу бул өзүнчө бир чоң бир даанышмандык. Бирок көпчүлүк адамдар бул ишти аткара албайт дейт. Мына ошондуктан биз колдон келишинче сүйлөгөндө дайыма тилге, сөзгө көңүл бурушубуз керек. Бул бизге шариаттын талабы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, пайгамбарыбыздан муну Суфян риваят кылат, күндөрдүн бир күнүндө пайгамбарыбыздын жанына келип, мен сурадым дейт. Ахбирни анил ислами би амрин ла ясалу ану хадан бадака. О Алланын элчиси, исламдагы мага бир жакшы бир ишти айтыңыз. Мен ошону сизден башка эч кимден сурабайын, жана ошону дайыма аткарып жүрөйүн дегенде пайгамбарыбыз мындай жооп берди: Кул аманту биллахи сумма стаким. Сен айткын, мен Аллага, жаратуучуга ишендим деп, мына ошол жаратуучу бизге көрсөткөн жол менен туура жашагын. Андан кийин кайра дагы сурадым дейт. Демек, бул жолдо жүрүп мен эмнеден сактанайын дегенде пайгамбарыбыз колу менен тилин көрсөттү дагы, мына сен тилиңден сактан деди. Андан кийин дагы сурадым дейт. О Алланын элчиси, анда биз кантип кутулабыз дегенде пайгамбарыбыз айтты: Амсик алейка лисанак, сен тилиңди сактагын. Вали ясаука бейтук, сенин өзүңдүн үйүң өзүңө кенен болсун. Вабки аля хатиятик, кылган ката иштериңе, күнөө иштериңе тооба кылып өкүнүп ыйлагын деди. Мына ошондо сен кыяматтын коркунучунан сактанасың деп пайгамбарыбыз өзүнүн жакшы бир сөзүн айтып атат. Күндөрдүн бир күнүндө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга келип сурап калышты: Аксар ма юдхилун насал жанна.
о Алланын элчиси, адамдарды эң көп кайсы амал, кайсы иш бейишке киргизет дегенде пайгамбарыбыз эки сөз менен жооп берди. Биринчи таквалла. Аллага таква болсоң, арамдан алыс болсоң, сактансаң, дайыма адал менен жашасаң, ошол амал сени бейишке киргизет. Экинчиси хуснул хулук. Адамдын кулк мүнөзүнүн жакшы болуусу, адамдын пейилинин жакшы болуусу, кулк мүнөзүнүн жакшы болуунун ичине адамдын башкалар менен болгон мамиле кылган, тили менен сүйлөгөн сөздөрү дагы мына ошол жакшы кулк мүнөздүн ичине кирет. Андан кийин кайра сурашты. О Алланын элчиси, ал эми тозокко эң көп киргизген амалдар кайсы? Дегенде пайгамбарыбыз жооп берди. Эң биринчиси бул адамдын оозу, адамдын тили деди. Мына ошол тил адамды тозокко киргизет. Эгер адам ошол өзүнүн тилин жакшы сактабаса, аны көзөмөлдөбөсө, шарият жолунан чыгарып ийген болсо, ал тозокко көп киргизет. Ал эми экинчи тозокко көп киргизе турган нерсе жаман амал, бул адам өзүнүн жыныстык мүчөсүн сактабоосу. Мондайча айтканда ойноштук, зынакорлук кылган болсо, ошол иш адамды көбүрөөк тозокко киргизет деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өз сөзүндө айтып кетти. Мына ушул хадиске эле утурлай пайгамбарыбыздын дагы бир кооз сөзү бар. Пайгамбарыбыз айтат: "Мен ятакаффалу ли бима байна лихяйхи ва ржилайхи атакаффалу лаху бил жанна." Пайгамбарыбыз айтып атат: Ким кепилдик берсе, тилини жана жыныстык мүчөсүн сактаймын, туура сактаймын, таза сактаймын, кыянаттык кылбаймын деп кепилдик берсе, ал адамдарга бейишке кирүүнү мен кепилдик берем деп пайгамбарыбыз өзү кепилдигин алып атат. Демек, урматтуу мусулман бир тууган, биз тил бар экен деп эле сүйлөй бербестен, аны дагы колдон келишинче көзөмөлдөгөнгө аракет кылалы. Тил менен бейишке кирсек болот, тил менен туура эмес иштерди кылып, тооба кылбасак тозокко түшүп кетүү дагы коркунучу өтө чоң. Ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Ла ястакиму иманул абди хатта ястакима калба." Адамдын иманы толук жакшы болбойт, анын жүрөгү таза болмоюнча. "Ва ла ястакиму калбуху хатта ястакима лисану." Ал эми адамдын жүрөгү таза болбойт, анын тили таза болмоюнча деп пайгамбарыбыз өзүнүн жакшы бир сөзүн айтып кетти. Демек, биз колдон келишинче бул дүйнөдө бул дагы чоң бир нимат экен. Мына ошол ниматты туура жака, пайдалуу жака колдонгон болсок, бул болсо да биздин бул жашообузга, жан дүйнөбүзгө, үй бүлөбүзгө, балки тапканыбызга да береке берип, кыяматта эң бир чоң соопторго ээ болуп, Аллах субханаху ва таала уада кылган бейиштерди дагы Алла таала мына ушул аркылуу кирүүгө өзү даярдап турат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисинде айтат: "Иза асбаха ибни адам асбахат аъда куллаха тузаккиру лисан." Күнүндө эртең менен адам баласы турганда, адамдын бардык мүчөлөрү тилге кайрылат экен. Тилге кайрылып айтат экен: "Эй тил, иттақи фина, сен бизди жамандыктан сактагын. Сен туура болсоң, биз туура болобуз. Сен ийри болсоң, биз ийри болобуз" деп башка мүчөлөр тилге дайыма эскертип турат экен. Мына ошондуктан тилдин дагы адамга анын сүйлөөсү дагы өтө маанилүү болот. Ошондуктан дайыма биз пайгамбар Курандан окуп үйрөнүп, пайгамбардын насааттарынан үйрөнүп, жакшы бир сүйлөө маданиятын дагы ар бир адам өзү жолго салып алган болсо, бул болсо дагы жан дүйнөсүнө пайдалуу болот. Сулайман пайгамбардын бир жакшы данышман сөзү бар экен. Ал мындай деп айтат: "Ин канал каламу мин фиддатин фассукуту мин захабин." Эгер сүйлөө бул күмүштөн болсо, ун чыкпай коюу бул алтындан деп өзүнүн жакшы бир данышман сөзүн айтып кеткен экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн бир сөзүндө айтат: "Ман касура каламуху касура сакатуху." Ким көп сүйлөсө, ал адам көп адашат. "Ва ман касурат сакатуху касурат зунубуху." Ким көп адашса, ал адамдын күнөөсү көбөйөт. "Ва ман касурат зунубуху канатан навру аула бихи." Ал эми кимдин күнөөсү көп болсо, ал адам тозокко гана ылайыктуу деп пайгамбарыбыз айтат. Мына ошондуктан биз колдон келишинче бул дүйнөдө, убактылуу дүйнөдө акыреттеги жашообузду куруу үчүн дайыма даярданышыбыз керек. Күндөрдүн бир күнүндө Али радиаллаху анху мүрзөгө барып зыярат кылат, өзүнүн сахабалары менен, жолдоштору менен. Анан ошол мүрзөгө карап кайрылат: "О кабыр ээлери, силерде эмне кабар? Айткылачы" дейт. Чындыгында эми кабыр ээлери мүрзөдө жаткандар эч качан сүйлөбөйт.
Анан айтат: силерге бизден кабар бар. Силер бул дүйнөдөн өткөндөн кийин силердин мал мүлкүңөрдү мураскоолор бөлүп алды. Эгер аялдарыңар бар болгон болсо турмушка чыгып кетти. Мына бизден кабар деп бир аз тургандан кийин көзүнө жаш алып туруп айткан экен. Эгер мына ушул кабыр ээлери сүйлөгөндө мындай деп айтат эле: инна важадна хайраззади тaqwa. Биз бул акыретке, мүрзөгө, кыяматка эң жакшы азык бул таквалык азык экенин билдик деп айтмак дейт. Ошондон Алла Таала Куранда айтат: инна тазавваду фа инна хайраззади taqwa. Силер азык-түлүк жыйнагыла, камдагыла, кыяматтын эң жакшы азык-түлүгү бул таквалык дейт. Мына ошол таквалык бардык жакшылыктын башаты болгондуктан биз ошол тилибизди дагы сактап, таквалык менен колдонгонго дайыма аракет кылышыбыз керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өз сөзүндө айтат: иннар ражула ла ятакалламу би калиматин мин ридванилlah ва ма язунну ан таблуга бихи ма балагат фаяктубуллаху биха ридванаху иля яумил кияма. Караңыз, пайгамбарыбыз айтат: бир адам баласы бир оозунан сөздү чыгарат. Ал сөзгө өзү көңүл бурбай коюусу да мүмкүн. Бирок бул сөз Алланын ыраазычылыгы менен чыккандыктан, туура пайдалуу болгондуктан Аллаху субханаху ва таала ал адамды өзү күтпөгөн жогорку даражаларга жеткирип коет. Ал эми бир киши оозунан бир сөз чыгат, ага көңүл бурбайт, бирок ал сөзү Алланын каарына кала турган сөз болот. Мына ошол Алланын каарына кала турган сөздү айтуу менен бул кыяматта Алла Тааланын ачуусуна, Алла Тааланын каарына татыктуу болуп калат дейт. Мына ошондуктан биз сүйлөгөндө да өтө этият болуп сүйлөсөк, кээде бир сөз адамга хидаятты берет. Алла ошол сөз менен туура хидаятты жүрөгүнө салган болсо, ошол адам туура иш кылып, ал артынан жакшы иш кылган сайын биринчи себепчи болгон адамга да Алла Таала соопторду жаза берет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өтө сонун, өтө жакшы бир хадиси бар. Бул хадисте пайгамбарыбыз айтат: ана заимун би байтин фи рабадил джаннати лиман таракал мираа ва ин кана мухиққан дейт. Пайгамбарыбыз айтат: мен бир адамга бейиштин кире беришин кепилдик беремин, эгер ал адам талаш тартышты акыйкат ошол адам тарапта болсо да таштаган болсо дейт. Мисалы ошол акыйкатты талашам деп достук, туугандык, кошуналык, бир туугандык мамиле үзүлүп бузула турган болсо, душмандык, ичи тарлык, көрө албастыкка алып бара турган болсо, анда ал талаш тартышты таштаган болсо, Алла үчүн ал адамга бейиштин кире беришин мен кепилдик беремин дейт. Пайгамбарыбыз айтат: ана заимун би байтин фи васатил джаннати лиман таракал казиба ва ин кана мазихан. Мен бейиштин ортосун кепилдик беремин бир адамга, ал тамашалап болсо дагы калп сүйлөгөн эмес болсо дейт. Демек, калптын казаны кайнабайт деген сыяктуу бизде дагы шариятыбызда калп айткан бул жамандык алып барат, жамандык тозокко алып барат деп айтылат. Муну ошондуктан калп айткандан сактанышыбыз керек. Ана заимун би байтин фи а'лал жанна лиман хасуна хулукуху. Пайгамбарыбыз айтат: мен бейиштин эң жогорку даражасын, бейиштин төрүн кепилдик беремин кимдин кулк мүнөзү жакшы болсо деп пайгамбарыбыз өз сөзүндө айтып кетип атат. Демек, урматтуу мусулман бир тууган, биз колдон келишинче ошол пайгамбарыбыздын сөздөрүн, насааттарын окуп, угуп, ага амал кылып, ошону биздин өзүбүздүн жашообузга тажрыйбада колдоно турган болсок, бул биздин чындыгында эң алгач жан дүйнөбүзгө пайда болот, биздин акыл пикирибизге пайда болот. Мына ошондуктан дайыма биз эң биринчи жүрөктү тазалашыбыз керек. Жүрөктөгү нерсе тилге чыгат дейт. Мына ошондон жүрөктү, ыйман булагы болгон жүрөктү тазалап алсак, ичи тарлыктан, көрө албастыктан, текеберликтен, башка бирөөлөрдү кемсинтүүдөн, өзүнө өзү моокуму кануудан, өзүн өзү мактоодон биз ушундай жаман сыпаттардан сактанган болсок, андан кийин биз ошол тилибизди дайыма сактап жүргөн болсок, тил менен Куран окуп, зикир кылып, дуа кылып, пайдалуу кеңештерди, сөздөрдү айткан болсок, бул болсо дагы баарыбыздын жан дүйнөбүзгө пайда болот экен. Жараткан Аллаху субханаху ва таала баарыбыздын ыйманыбызды бекем кылсын, ибадатыбызды кабыл кылсын. Мына ушул бизге берген эң чоң нимат бул тил нимат экен, бул сүйлөө нимат экен. Мына ушул сүйлөгөндө дагы колдон келишинче туура сүйлөгөндү, пайдалуу сүйлөгөндү, сооптуу сүйлөгөндү Алла Таала баарыбызга насип кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.